Кыска аралыкта Бишкек инвестициялык форуму ишкерлер менен болочок инвесторлор көзмө-көз баарлашчу бизнес аянтчага айланды. Былтыр жергиликтүүлөр менен бирге Кытай, Түркия, Түштүк Корея, Монголия менен Украинанын инвесторлоруна өлкөнүн орто жана чакан ишкерлеринин 40 бизнес долбоору сунушталган. Анын ичинен 5 ишкана бизнесине капитал таап, учурда ишин илгерилетип жатканы чоң жетишкендик. 2015 жылы жергиликтүү ишкерлер 450 000 долларга келишимдерди түзүүгө жетишти. Бул орто жана чакан бизнестин чоң жетишкендиги. 5 бизнес долбоор инвестиция тартып, биргелешип иш алып барууга өнөктөш тапкан. Тизмеге алынган бир бизнес долбоорго эле 4-5 инвестор кызыгуусун билдирип байланышка чыккан. Форум аяктагандан 10 күндөн кийин атайын мониторинг жүргүзүлдү. Жыйынтыгында кызыктар инвесторлор баш аягы 1 200 000 долларлык салым кошорун билдиргени аныкталган. Быйыл өтчү форумдун жыйынтыгынан чоң үмүт бар. Себеби бул ирет форум ишкерлер үчүн кулачын кенен жайып жатат. Анын үстүнө чет өлкөдөн инвесторлор арбын келери күтүлүүдө. Мында орто жана чакан ишкерлер менен бирге бизнесин жаңдан баштаган стартап долбоорлорго жана ири бизнесмендерге да инвестор табууга мүмкүнчүлүк берилет. 15 компанияга чыгып презентация берген уруксат беребиз. А бир 6-7 өлкөдөн биз чет элдик ишкерлерди жана потенциалдуу инвесторлорду күтүп атабыз. Андан тышкары Индия менен да өзүнчө бир келишим түшүп, Индиянын элчиси эң азынан бир 30 ишкер алып келем деп өзүнө сөз алып атат. Анткени биз көптөн бери байкаганда Индия тарабынан бизге чоң кызыктар болуп атышат да ишкерлерибизде. Форумдун дагы бир максаты аймактардагы ишкерлерди өнөктөштүккө тартуу. Ишкерлер да компанияларды ирлештирүүгө макул. Себеби жеке кызыкчылыкнайынан Евразиялык экономикалык биримдик Европанын ВСП плюс экспорт программасынын талаптарына шайкеш иш алып бара албай калышы толук мүмкүн. Чоң ишкерлерибиз менен кичинекей чакан ишкерлерибиздин ортосунда мындай ишенимсиздик бар да. Акчалуу болгон кишилер бул жерде канча кыймылсыз мүлктөргө, унааларга, түрдүү болбогон инструменттерге акча салып атса, чакан ишкерлерибиз болсо өтө кымбат баалуу кымбат кредиттерди алып атышат. Акчасы барлар депозитке акчасын салайыл десе 2%дан көп бербей атат банктар мисалы. 2015 жылдын жыйынтыгы менен ички дүң өнүмдүн 40%дан ашыгыраак бөлүгүн орто жана чакан ишкерчиликтен түшкөн каражат түзгөн. Бул мамлекет тарабынан ишкерлерге жагымдуу шарт түзүлүп жатат дегендиктейт талдоочулар. Бул тармакта өзүңүздөр билгендей мамлекет тарабынан бир нече атайын жеңилдетилген кредит насиялар боюнча дагы атайын кредит линиялар ачылып иштеп атат бүгүнкү күндө. Андан тышкары биз ушул гарантиялык фондду түздүк. Бул дагы жардам берет деп ойлоп турабыз. Андан тышкары ушул биз инвестициялык форумдун алкагында биздин негизги идея ушул биздин орто жана чакан бизнести биз көбүрөөк баягы экономикалык же болбосо финансылык сүйлөшүүлөргө кошуп, анан аларды ошол чоң инвесторлор менен байланыштарын күчөтүү боюнча дагы иштер жүрөт. Бишкек инвестициялык форуму 8 декабрга белгиленген. Ага чейин уюштуруучулар ишкерлерден бизнес долбоорлорду кабыл алат. Нургүл Жумабекова, Алмаз Кариев, коомдук биринчи канал.